Kutman taŋ, ардактуу телекөрүүчүлөр, ар бир агарып аткан таңда деген адаттагыдай таңкы беш берүүсү. Мен Бектур Урматбеков жана Нурса Керимкулова 2 сааттык эфирибизди алдыга карай улантмакчыбыз. Ооба, кутман таң баардыгыңыздарга. Сиздер менен кайрадан амандашып, экран артында жүз көрүшүп турганыбызга абдан кубанычтабыз. Кесиптешим айтып өткөндөй эле агарып аткан таңда сиздер менен биргеликте 2 саат боюга болгонго биз ар дайым даярбыз, кесиптешим. Бүгүн эмнегедир аба ырайы бүгүнкү башкача деп айтсам болот, анткени күндөгүдөн башкача. Эртең менен таң эрте турганда эле адамга бир кандай десем жылуулук, сезим тартуулайт экен. Ошондуктан баардык азыркы учурда бизди көрүп жаткан телекөрүүчүлөргө кутман таң дейлик дагы. Биз эфирибизди баштаганга даярбыз. Ооба, туура айтасыз, кыйматтуу кесиптешим. Деги эле ар бир агарып аткан таңда биз сиздер менен биргеликте жакшы маанайда өз күнүбүздү ийгиликтүү өткөрүүнү ар дайым сураганбыз. Ошондуктан кыйматтуу телекөрүүчүлөр, жаңыдан уйкудан ойгонуп аткандар болсо эртерээк туруңуздар, анткени эшикте сонун аба ырайы, деги эле Бишкек шаарында жаз эмес, жакын ушуларда жай дагы жакындап келатат. Ошондуктан өзүңүздүн ден соолугуңузга кам көрүү менен биргеликте таңкы беш долбоорунан эч кайда алыстабаңыз. Анда эмесе кесиптешим, азыр адаттагыдай бир кыскача музыкалык тыныгуу, таңерте шаңдуу, балким жандуу, кимдир бирөө балким музыкага эңсеп, музыкага суусап турган учур болсо керек. Ошондуктан ар бир агарып аткан таңыбызды өзүбүздүн музыка менен жан дүйнөнү байытуу менен биргеликте баштайлы. Урматтуу ардактуу бизден таңкы беш берүүсүнүн көрүүчүлөрү, биздин бүгүнкү эфирибиздин башталышында биздин башкы өнөктөш бул Келечек кооперативи сөзсүз түрдө айта кетели. Келечек кооперативи сиздин кыялыңыздагы үйдү 10 жылдык бөлүптөлөө жана ошондой эле эч кандай пайызсыз сонун жеңилдиктер менен биргеликте турак жайлуу болсоңуз болот. Ошондуктан 0700 400 200 номерлерине байланышып бул Келечек кооперативтен толук маалымат алып, келечектеги кыялыңыздагы үйүңүздү курсаңыз болот. Ошондо 10 жыл мөөнөтсүз, пайызсыз деген эле үй алсак болот, кесиптешим. Ошондуктан ар бир биздин телекөрүүчүлөрүбүзгө Келечек кооперативин сонун уштайбыз. Анда эмесе кесиптешим, деген музыка болуп бүттү, сиз дагы айттыңыз эле музыкага бир суусадым депчи. Музыкага бир суусадым, музыкага бир жандандырат, адамды канаттандырат депчи. Кандай музыка жактыбы сизге? Музыка жакты. Негизи эле баштан эле айтып өткөндөй, бул таңерте шаңдуу музыканы угуу жан дүйнөнү мындай кандай десем жакшы нерсеге эргитет. Мисалы менин оюмча, бирок ар бир адамдын деги эле музыкалык тандоосу ар кандай, бирок менин музыкалык тандоом бул шаңдуу чыгармалар деп дагы баса белгилеп айта кетсем болот. Биз буга чейин дагы сиз менен кошо сүйлөшүп келгенбиз, кесиптешим. Деги эле таңерте турганда мен шаңдуу музыкаларды укканды абдан жакшы көрөм, анткени мен шайыр жүрөм дечү элеңиз. Ооба, анын сыңарында сизге дагы абдан бир сонун жагымдуу чыгарма болду. Биздин Ильяс Андашбай экебиздин Ак Чардак. Ак Чардак. Ак Чардак деп. Ооба. Анан мен дагы айтып калдым, караңыздарчы, эшикте дагы аба ырайы бир сонун болуп турат. Деги эле поезддин жүргөнү ушул үнү эле, бир добуш эле мага башкача бир сезим калтырат да. Билбейм, биз көрүп жүрсөк керек, кинолор болобу же жанакы сериалдар болот эмеспи, поезд жүрүп атканда ал жакта апасы бакуш баласы согушка узатып жаткан кездеги сүйүнүчтөрү, же болбосо башка бир жака кетип жатканда поезд менен коштошуп аткандар эске келет. Жана айтып кетчү нерсе, сиз поездге түшүп көрдүңүз беле? Ооба, поездге түшүп көргөм. Азыр белгилүү ушул Бишкек шаарында деги эле ушул көпчүлүк жактарга поезд каттамы бар, мындан тышкары Караколго, андан тышкары Кара Балта шаарына. Эң алгачкы жолу менин жакшылап жаңылбасам эле бул 7-нчи классымда поездга түшүп көргөн болушум керек. Бул Бишкектен Ысык Көлдү көздөй жөнөгөнбүз. Ошондо биринчи жолу поездга түшүп көргөм. 7-нчи классыбызда болсо мен азыркы жашка чейин дагы поездге түшө элек каршы. Бирок эмнегедир атам айтып калат, поезд менен силерди Ысык Көлгө балыкчыга алып барып келбесем болбойт депчи. Бирок эмнегедир мен
bu eske düşkün geliyordu, birok bu kadar mı? Oylu otam, matamın günü öyle demişim şu. Eğer de beni görüp çatsayız, seyirterek şu cayında balıkçıga poez menen barıp geliyordu. Gösteşim ay ay akıllı olu kıldığın sokşaydı, andan dışkarı, degele uşul poezin jürüşünün dışkarı, tanerde bardık bizden şar durgunları, jumuşka şaşıp, özünün bir, jakşı bir planların atkaruğa, jönüp çatıgan çağın barıbız görsök bolot, degele özünün sörde görüp tursağınızlar gerek. Дегеле адам баласы кызыктайбыз, э? Мисалы таңерте жумушка шашап турган болсок, кечке жүрүп үйгө шашабыз, айтор бир кандайсам я түшүнүп болбойт да көптөгөн нерселер болот. Аны менен биргеликте бул Бишкек шаарында азыркы учурда мисалы жайкы убакыт келип, эшиктен сонун аба ырайы, чымчыктын сайраганы таңерте мисалы өзүңүз денеңизди чыйрак кылуу үчүн, күнүңүздү ийгиликтүү өткөрүш үчүн, дегеле күнүңүзгө дагы бир жаңылык киргизүү үчүн таңерте мисалы чуркап чыккан болсоңуз, же болбосо жөн гана шайтан арабаны бул биздин түштүк тарап бетибизде атайын вело жүрүүчү жолдор дагы курулган таңымды сонун баштайм десеңиздер, албетте ушундай жагымдуу бир атмосферада чуркасаңыздар, жогоруда айтып өткөндөй дегиле велосипед тепсеңиздер, албетте бул күнүңүз дагы бир ийгиликтүү өтөт десек болот. Урматтуу телекөрүүчүлөрүбүзгө дагы айтып кетчү нерсе, бүгүнкү биздин конокторубузга өзүңүздөрдүн сурооларыңыздарды же болбосо каалоо тилектериңиздерди айтыңыздар, келсе туулган күн куттуктоолор болсо биздин WhatsApp номерге же болбосо WhatsApp номерге же болсо түз байланышка чыксаңыздар болот. Анда эмесе кесиптешим, бүгүн 22 апрель. Ооба. Эмне күн болду экен? 22 апрель дегиле Кыргызстанда эмес, жалпы дүйнө жүзүндө ар бир күнү өзгөчө жаңылыктар болот экен. Ал эми дегиле бүгүн 22 апрель. Эмне кызык болду экен? Бул күн программасына кыскача өтүп келели. Кутмандаңыздар менен бул күн рубрикасы 22 апрель. Биринчи жолу жер күнү 1970 жылдан баштап Америка Кошмо Штаттарында белгиленген. Бул күнү тынчтык коңгуроосу кагылып, адамзатты жерде тынчтыкты сактоого, аны коргоого чакырат. Бул акциялардын максаты жер планетасын сактап калуу. 1986 жылы бул күнү белгилүү америкалык актриса Эмбер Хёрд Техасадагы тагырагы СШАда төрөлгөн. Баарыбыз Эмбер Хёрдду Ромоу дневник тасмасынан тааныйбыз. 1978 жылы Райдлова Камила Либерис Чехославияда төрөлгөн. Атактуу чех лыжачысы, 3 олимпиада оюндарынын катышуучусу, дүйнөлүк кубоктун этаптын жеңүүчүсү аралыктагы жараштарга дагы адистешкен. Камила айым өз туулган күнүн белгилеп жаткан учуру бүгүн. Мына урматтуу телекөрүүчүлөр, таңерте дегиле бул күндө эмне жаңылыктар болгонун силер менен биргеликте көрө алдык. Ал эми сиздердин дагы бир кандайдыр бир өзүңүздөрдүн дегиле эфир аркылуу кандай кызыктуу программаларды көргүңүз келет, же болбосо кандай коноктор менен биргеликте маек курсак сиз үчүн дагы ыңгайлуу болот, аны биздин WhatsApp номерлерге жазсаңыздар болот. Биздин төмөндө бардык WhatsApp номерлер жана ошондой эле Instagram баракчабызга дагы таңкы бешке дагы өзүңүздүн билдирүүңүздөрдү калтырып, ал жактан да сурам жолдоп жазсаңыз, албетте сиздин каалоо тилегиңизди аткарууга биз ар дайым даярбыз. Ооба, кесиптешим айтып кеткендей эле, бүгүнкү биздин телекөрүүчүлөрдүн же болбосо кыргызстандыктардын 22 апрель туулган күнү да, аларды дагы бүгүнкү туулган күн ээлерине, бүгүнкү туулган күнүңүздөр өздүк майрамыңыздар демекчимин. Кут болсун, эч качан оорубаңыздар. Эгерде куттуктоолор болсо, түз эфирге чыгыңыздар, же болбосо биздин WhatsApp номерлерге жазып койсоңуздар, биз окуп бергенге, куттуктап бергенге кесиптешмек болсо ар дайым. Ооба, анын менен биргеликте кесиптешим туура айтат, чындыгында өзүңүздөрдүн билдирүүңүздөр болсо, же болбосо туулган күн ээсин, менин эсимде бул бала чакта өзүбүздү мисалы теле аркылуу, мисалы Арно концерти деген сонун программалар болчу, ал жактан кимдир бирөө сени куттуктап, ошол жактан сүрөтүң чыкса, биздин төбөбүз көккө жетип, аябай мындай сүйүнчүлүк да. Дегиле ошол бул жашоодо айтып коет го, сага болгон жакшылыктарды башка жака дагы тартуулай турган болсоң, албетте бул жашоодо бактылуу адамсың, ошондуктан башкаларга дагы сүйүнүч тартуулоого аракет кылыңыздар. Кесиптешим, дегиле мен эртең менен таңертең турганда мен аябай күлгүм келет. Ооба, ошол
жылмаюу тартуулаганга эмнени көрсөм болот дегенде. Жылмаюу тартуулаганга биз таңкы 5 берүүсү ушул сизге атайын билгем да бүгүн аябай күлгүңүз келип бир нерсе көргүңүз келип таңкы маанайды биздин таңкы 5 долбоорунун атайын өзүбүздүн кыскача программабыз бар. Ошол жактан кыскача маанай үчүн бир шаар тургундарын пранк деп коебуз. Ошол жака барып келели. Салама, бизге билдирүүлөр келип калыптыр. Чалуулар дагы келип атат аны менен биргеликте. Мындай эмесе жаңырталык, саламатсыздарбы? Мен сени жакшы көрөм. Деген Гүлмира деген, мен сени жакшы көрөм Гүлмира деген. Бизге SMS келген экен, эң айга 686 номери менен келген телекөрүүчү экен. Эмне сүйүп жүрөлүк сонун эм экен, эртең менен таңертең турганда эле сүйүктүүңө деген ушундай SMS-терди берип атса кандай сонун. Эфир бизде эфир болуп атат кымбаттуу кесиптешим. Мына урматтуу телекөрүүчүлөр, жогоруда сиздердин дегиле ар бириңиздердин маанайыңыздар үчүн кыскача бир шаар тургундарын тамашага торго салып келгенбиз. Дегиле мындан ары дагы бул ишибизди улантабыз деген ойдобуз. Кесиптешим дагы азыр мен бул жакта турсам мени монт-монт чап кылып атпайбы? Анан мен дагы болсо ошого карата күлдүм. Чоң рахмат кесиптешим, аябай жакшы. Кандай десем айтып коет эмеспи, тамаша болуп тур, пранк болуп тур дегенде эртең менен таңертең менин көңүлүмдү абдан 100% көтөрдүңүз. Ошон үчүн чоң ыраазычылык сизге билдиребим. Ал нерседен эч качан күмөнүм жок. Дегиле сиз менен биргеликте жалпы телекөрүүчүлөрдүн дагы жүзүнө бир жылмаюу тартуулай алдык деген ойдо турган чагым. Андыктан эмне деген ырдырдагым келип, эмне жөнүндө тааныштыргым келип турат дебейсизби? Сен менин абадайымсың, жанымда сен арыдайымсың деген сыяктуу ырлар менен биргеликте азыр ар бирибиздин маанайыбызга өзгөчө шан кошкон бул албетте асманыбыз ачык болуп турган аба ырайы. Аба ырайы албетте. Деги эле аба ырайы баардык нерсеге күнөөлүү да, чындачы. Деги эле эмне себептен? Анткени бизде 4 мезгил болот. Күзүдө мени депрессияга алып келет. Жайында мен ысып, бушуп, кайнап кетем. Жазында болсо аллергияга учурайм. Ал эми кышында болсо үшүп, тоңуп деги эле аябай үшүйм да. Ошондуктан деги эле аба ырайы баардык нерсеге күнөөлүү. Аябай үшсөңүз келиңиз, биз бүгүнкү аба ырайы менен тааныштырып өтөлү. Бүгүнкү биздин бүгүн деги эле 22 апрель, жума. Бүгүн кандай аба ырайы күтүлөт деп турсаңыздар, бүгүн эң эле биздин борборубуз Бишкек шаарыбызда абанын температурасы түнкүсү +12, күндүзү +22 градус жылуу болот. Ал эми Чүй областында абанын температурасы түнкүсүн +11, күндүзү +21 градус жылуу. Ал эми Ош, Жалал Абад, Баткен областында эмнегедир баардык кандай десем аба ырайы бирдей, абанын температурасы түнкүсүн +12 градус жылыса, күндүзү +21-22 градус жылуу болушу күтүлөт экен. Ал эми биздин өрүк зарлуу Баткен областыбызда кандай аба ырайы күтүлөт деп турсаңыздар, түнкүсүн +12 градус жылыса, күндүзү +22 градус жылуу болушу ыктымал. Ал эми Талас областында абанын температурасы түнкүсүн -9, күндүзү +21 градус жылыйт. Ал эми кереметтүү, береметтүү биздин Ысык Көл областыбызда абанын температурасы түнкүсү +7, күндүзү +17 градус жылыйт. Ал эми Нарын областында абанын температурасы түнкүсү +7 градус жылуу болсо, күндүзү +17 градус ысык болот экен. Караңыздарчы телекөрүүчүлөр, аба ырайы эч кандай күнөөсү жок. Бүгүн аба ырайы абдан ысык болот, сиздердин жүрөгүңүздөрдүн бири түнөгүн табат деген ойдомун. Ооба, чындыгында жай жакындаган сайын абанын температурасы дагы өйдөлөп, эмнегедир ысык көл эмтелене түшкө кире баштады. Анда эмесе аны менен биргеликте бул биздин телекөрүүчүлөр
көрүшүлөрүңүздөн келген SMS-билдирүүлөр жана өз эсине жеткиреле. Ассалому алейкум, кандайсыздар? Менин Элиза классташымдын туулган күнү менен куттуктап, Нурлан Насиптин бүгүн сенин туулган күнүң деген ырды берип коюңуздарчы, суранабыз деген экен. Элиза айым, бүгүнкү сиздин туулган күнүңүз менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Ооба, алдыдагы убактарда бизден алыстабай туруңуздар, сиздин сурашыңызды сөзсүз аткарабыз деген ойдобуз. Кийинки эсемиз билдирүү, салам, таңкы 5 эфирге кожный врач чакырып, Кыргызстандын күчтүүрөк болсо, кандай дейт, күчтүүрөк болсо жакшы болмок, маек куруп суроо жооп кылсаңар жакшы болмок. Жаздын келиши, рахмат Тазагүл. Эң сонун, Тазагүл айым, сиздин сурааныңызды эмки эфирде аткарганга ар дайым даярбыз. Эзе жаздын келиши менен элдин баары аллергияга учурайт. Кандай десем, тери кожа деп атпайбы, терини тери менен кам көрүшү керек. Аңсыңарда сиздин дагы сурааныңызды аткарганга даярбыз. Буюрса жакынкы аралыкта. Мына урматтуу теле көрүүчүлөр, дегеле ушундай дагы кимди көргөңүздөр келсе, ырчалар болобу, акындар болобу, анын так атын жазсаңыздар, биз кийинки алдыңкы эфирлерде буюрса кесиптештерибиз менен биргеликте ушул эфир аркылуу сиздер менен жагымдуу, кызыктуу маек курууга ар дайым даярбыз жана аракет кылабыз. Жана аракет кылабыз. Жана биздин Instagram баракчабызга катталганды унутпаңыздар. Таңкы 5 берүүсүнө өзүңүздөрдүн сурамжылооруңуздорду, же болбосо суроолоруңуздарды, же болбосо каалоо тилектериңиздердин баарын жаза кетиңиздер. Биз анын бардыгын аткарганга даярбыз. Кесиптешим дагы бар бекен. Албетте бар. Биздин активдүү биздин катталуучулар, теле көрүүчүлөрүбүз болсо, анда эмесе жаңыртыңыздар ролу кесиптешим. Салам алейкум, жаңы төрөлгөн кызыма арнап бир ырдап берип коюңуз деген экен. Бул биздин алып баруучулардан суранып атат. Бизден би, же болбосо ким клип аркылуу береликпи, кандай берели кесиптешим? Ооба, ошол тууралуу. Негизи сиз жакшы ырдайсыз, балким чынында жаңы төрөлгөн биздин кызыбызбы? Ким? Жаңы төрөлгөн кызыма арнап бир ырдап берип коюңуз деген экен. Кыргыздын кыраан кыздарынан болсун дейлик дагы, кана кесиптешим, бир шиңгил болсун сиздин. Кымбатуу теле көрүүчү, сиз өзүңүз кайсыларды же болбосо ошону сурансаңыз, биз азыр бир кыскача музыкалык тыныгуудан кийин анан буюрса ырдап эми укмуш ырдайбыз деп айта албайбыз, бирок эфир артында, эфир астында сиздерге жагымдуу ырсынууга кесиптешим экөөбүз биргеликте аракет кылалы. Келиңиздер, кийинки эсемес билдирүү кезекти берели. Саламатсыздарбы, таңкы 5 уулубуз Эржанды бүгүнкү туулган күнү менен куттуктайбыз. Өмүрү узун, ден соолугу чың, ыймандуу балдардан болсун. Атасы, апасы, бир туугандары Гүлнур, Эрлан, Оматбек уулубузду куттуктап, жакшы ырлардан коюп берип коюңуздарчы деген эсемес билдирүү келген экен. Эң сонун Эржан, бүгүнкү туулган күнүң менен таңкы 5 берүүсү, таңкы 5 берүүсүнүн жамааты сени куттуктайт. Бар бол, аман бол. Дегеле өзүңдүн кандай десем, келечегиңе жараган бир мыкты инсан болушуңа тилектешим. Ооба, кесиптешиме толуккандуу кошулам. Дегеле бардык жашоодогу бардык жакшылыктарды, эң негизгиси жашооңуздардан эч качан тайбаңыздар, алдыга койгон максатыңыздарды бышыктаңыздар. Жалпы бүгүнкү 22 апрель туулган күн, үздүк майрам ээлерин таңкы 5 берүүсүнүн атынан Нуриса жана Бектур жалпы кесиптештерибиздин атынан куттуктайбыз. Куттуктайбыз. Ооба, кесиптешим, ырдап бериңиз эми. Ырдап берелик, ырдап берелик. Жана биздин теле көрүүчүлөрүбүз суранатканда биз ар дайым айтып келебиз, бардык сиздердин каалоо тилектериңиздер болсо, биз жаңыртканга жана алардын баарын аткарганга даярбыз деп. Ошондуктан кесиптешим, дароо эле бир шиңгил болсун. Бали, кесиптешим аябай ырдаткысы келип атат окшойт да. Анда эмесе биз таңкы 5 берүүсүнүн дегеле жалпы жамааттын атынан бир кыскача бир куплет шиңгил таштайлы. Мүмкүн болсо сиз дагы кошулуңуздар. Мен кошулганга аракет кылам. Окшошпой калса сөкпөңүздүр бирок. Макул, баштаңыз. Шаңдырак баштайын. Дегеле кандай десем, маанайым чөгүп бараткан учурда эмнегедир ушул ыр эсиме келет. Анткени бул менин бул ырдоо жаатында дегеле мектеп куракта окуп жүргөндө эң биринчи ырдаган ырларымдын бири. Ошондуктан жалпы жогоруда кимде жаңы төрөлгөн кызыма деп аткан э ошоларына э ачылам бул кечте, чачылам бул кечте, көңүлүм нурданат, жүрөгүм кубанат, жүрөгүм кубанат деп шаңгылдап
дегиле жаңы төрөлгөн кызыңыздын өмүрү узун болсун дейли. Алдыда эмне максат койсоңуздар, дегиле эл керегине жараган, ата-энеси сыйлаган жакшы ыймандуу кыздардын бири болсун. Оом, кесиптешим, өнүңүздө береке. Дагы-дагы өнүңүз бубулдай эле сайрай берсин демекчибиз. Чында эле азаматсыз. Мен азыр бул жакта туруп, ырдабай коёт го деп ойлоп аттым эле, бирок ырдап кеткениңизге мен таң калып, баа берип азыр карап турдум десем болот. Рахмат. Көз тийбесин деп айтып өтөйүн. Андан эсе кесиптешим, азыр бир кыскача музыкалык тыныгуу дегенде жалпы бүгүнкү туулган күн ээлерине дейли, андан кийин эсимиз билдирүүлөрдү аны менен биргеликте бүгүнкү студиябыздын коногумдору менен дагы кыскача тааныштырып өтмөкчүбүз. Бик аке, келбейсиңерби? Эфир башталбадыбы? Эфир башталды. Оо, башталды. Эмне турасыңар? Шаарыбыздын бүгүнкү аябай кооздугуна суктанып, жанатан бери аябай мындай карап эле ушундай болуп атпаймынбы? Эмнеге? Аны менен биргеликте биздин WhatsApp'тан келген билдирүүлөрдү окуп бүтпөй атам. Аябай, жүрөгүңүздөн жакшы сөздөр чыгып атса, эрип кетип атасыз да. Ооба, аны менен биргеликте эмнени окуп кыялданып атам дебейсизби? Бул жерде биздин бир көрүүчүбүз өзгөчө өзүнүн апасын куттуктоо менен биргеликте сонун бир ырсаптарын жазып өткөн экен. Азыр мен жаңыртайын, э? Жаңыртыңыз. Саламатсыңарбы, 5-чи канал. Мен апам Гүлмайрамды туулган күнү менен куттуктайм. Апакей, жаным апам, таң эрте таттуу уйкудан туруп эле Аллахтан атам көңөрдүн ден соолугуңарды, өмүрүңүздөрдү тилейм деген экен. Караңызчы. Аны менен биргеликте туулган күнүңүз менен апаке, менин бүтпөс ырымда жүрөгүмсүз, жашоомдо аска зоодой жолугумсуз. Апаке бай, мээримиңдин ченеми жок, ааламдагы эң бийик тоолорумсуз деген сонун чыгармасын аткарып өткөрө экен. Ай, баракелди, урматтуу теле көрүүчү атын жазып кетиптирби? Ооба, аты Айпери экен, Атчабыскийден деген. Айпери айым, кандай гана таланттуусуз, чындыгында азамат. Сиз апаңызды өзүңүздүн ырсаптарыңыз менен куттуктап атканыңызга мен абдан кубанып турамын. Бүгүнкү апаңыздын туулган күнү менен бул бейшенинин таманын астында деп бекеринен айтпаса керек. Апаңызды сыйлаңыз, урматтаңыз, көзү тирүүсүндө бактай билиңиз демекчи. Байли, анда эмесе бизде чалуу бар экен. Дароо алайын. Алло, саламатсызбы? Саламатчылык, кандайсыз? Чоң рахмат, таңыңыз менен. Бул мен эле апаңызсыз. Ого, бүгүнкү туулган күн менен куттуктайм. Баракелди. Света апа, ачың ден соолук, узун өмүр, бакыт жашоо, дүйнөдө бүт жакшылыктарды каалайм, бакыт болсун. Балтайган кемпир чал болсун атам эко. Баракелди. Көркү болуп, балдардын, кыздардын, келиндердин, небере чөбүрөлөрдүн урматын көрүп эле жүрө берсин. Бизди кубантып коюп жүрсүн. Бали, Кудайга мен жүгүдөйм, ушул мындай татынакай апамды дүйнөгө алып келгенине тайнеме. Чоң рахмат. Чоң рахмат. Жума майраңыздар менен. Чоң рахмат. Эдим келип деле мына динерим ошол аман эсен келсин. Эң сонун Бали, чоң рахмат сизге билдирүүңүзгө. Ушундай чалууларыңыздар биздин чындыгында эле жүрөкүбүздү эригитип, илжиретип берет да. Ошондуктан бүгүнкү апаңыздын туулган күнү менен азыркы этапта айтып кеткендей эле энелер бар, биз барбыз, сыйлайлык, урматтайлык, көзү тирүүсүндө баалап бактайлык экен. Бали, анда эмесе биз алдыга карай дегиле эсемиз билдирүүлөрдү окууну уланталы. Мен Аксыдан чыгып жатам, менин иним Таласта, ошону бүгүн көздүк майрам менен куттуктап койгулачы, эниме узак өмүр, ден соолук каалап коюңулачы, сураныч деген экен. Дегиле бүгүнкү иниңиздин өздүк майрам туулган күнү кут болсун. Алдыда жалаң гана жакшылыктарга бөлөнүп, көптөгөн жетишкендиктерге жетсин дейли. Жетелик, ооба, албетте. Дагы билдирүүлөрүңүз болсо жаңырта бериңиз кесиптешим. Биз окуганга даярбыз ардай. Жогоруда айтпадымбы? Биз дегиле ошол сонун ырсаптарды жөнөтүп туулган күнү менен куттуктап турган чагы. Андан дагы бир сонун бир ырсапка көзүм түштү, ошону жаңыртып өткүм келип турат. Апам жеп ыйлабаса жүрөк жүрөк эмес. Бийик бейишке кирсем апабыз керек эмес, бул жашоодо эч ким атам апама тең эмес, бакыт өмүр апамсыз керек эмес деген сонун чыгарма. Бали, кандай гана сонун чыгарма, урматтуу теле көрүүчүлөр. Ошону жазган ким жазыптыр? Буну биздин көрүүчүбүз жазган экен. Аны менен биргеликте кандай карачы апаларга арналган ырсаптар, бул кандай гана керемет. Аны эмесе бизде чалуу бар экен, дароо кабыл алайын. Алло, саламатсызбы? Алло, саламатсызбы, кутман таңыңыздар менен. Сиздин дагы кутман таңыңыз менен. Мен баламды куттуктап коеюн дедим менен. Келиңиз.
Bugün 22 aprel туулган күн эле, алмаштар эле. Ооба. Ошого каалоо тилек айтып, ата-энесинен, эмелеринен, балдарынан каалоо тилек айтып коёюн деген. Баламдын өмүрү узун болсун. Балдарын маңдайына жаткырат, жайнап жүрө берсин ата-энелери менен, семьясы менен. Эң сонун. Жакшылакай жигиттерден болсун, кыргыз элине жараган, келинчек менен бактылуу болсун деп каалоо тилек айтып коёюн деген. Мына жакшы ырларга берип койсоң. Албетте. Балаңыздын аты ким? Өмүрбек. Эң сонун, чоң рахмат билдирүүңүзгө. Мына урматтуу Өмүрбек мырза, эгер бизди угуп тыңдап жатсаңыздар, деги эле биздин апабыз дагы өзүнүн телефонун алып тартып жатса керек. Азыркы учурда Өмүрбек мырза, бүгүнкү өздүк майрам туулган күнүңүз кут болсун. Анан тышкары деги эле алдыга кандай максат койсоңуз, бул ата-энеңизди сыйлап, урматтап ар дайым төбөңүз көккө жетсин дейли. Деги эле кесиптешим, сизге айткым келип турат, кыргызда негизи дагы бир өзгөчөлүк бар да. Бул өздүк майрам менен куттуктап, деги эле бири бирибизге жагымдуу маанай тартуулоо, билбейм, бул биздин каныбызга сиңип калган нерсе болуш керек. Анткени бирөөнүн бир өздүк майрам туулган күнү болсо, же жөн эле майрам боло турган болсо, баарыбыз алчубузду алып алып, айылда деле бала кезде эсте калып калган нерсе, бул үй бүлөбүз менен биргеликте аны барып куттуктап, бир жактан келе турган болсо, бизде сонун өзүбүздүн салт санааларыбыз дагы бар. Аны менен биргеликте тосуп алуу аз эми, узатуу аз эми, айтор айта берсең сонун нерселер көп. Ооба, урматтуу телекөрүүчүлөр, кесиптешим айткандай эле тууган күндө кандай гана сонун белектерге гана татыйсың. Мисалы алганда, кесиптешим, сурайынчы, сиздин эң баалуу жана эң баалуу дейин дагы анамдай мындай эле алган белектериңизди айтып кетпейсизби? Кесиптешимдин жашоого кызыгуу деген өзүнчө бир нерсеси башталды десем болот. Мен абдан адамды кандай десем, мындай чукуганды жакшы көрөм да, ошого сөздү алмайынча мен ыраазы болбойм. Ошондуктан дароо эле айтыңыз, деги эле сиз эмес, чукуганды деги эле кыргыз айылы жакшы көрөт болушуңуз керек. Ошондуктан эң мисалы эсте калган белегим, эсте калган белегиңиз, эң баалуу белегиңиз дегендей. Эң баалуу белегим эмне болду болду экен? Эң биринчиден менин өздүк майрам туулган күнүмө эң баалуу алган белегим бул ата энемден. Албетте бул жарык дүйнөгө алып келип мага чыныгы жашоону тартуулаган ата энем эң биринчи белегим ошол болуш керек. Мен андан кийин экинчиси анда. Андан кийинки экинчи белегим азырынкы учурда мындай жок, эсте калаарлык деле аябай укмуш деле белег ала элек окшойм, демек эстемекмин да. Эми мисалы алганда, кичинекей кезиңизде тоссоңуз керек. Мен абдан тосчумун. Бир канча 3-чү 4-чү классым болуш керек. Анан ошол жака биздин үйүбүздө тапчан бар болчу. Анан тапчанда 30-40 баланы чогултуп алып, бир юбилей сыяктуу тосто болчумун да. Бир 10 жашым болуш керек ошондо. Азыр болсо абдан бир кандай десем, ошого күндөр эске кетет. Анда эмесе бүгүнкү биздин деги эле телекөрүүчүлөрүбүз куттуктоолорун айтып атат. Туулган күн ээлерине жагымдуу бир музыка болсун. Жогоруда сонун чыгарма жаңырып өттү. Деги эле жалпы бүгүнкү туулган күн ээлерине майрамга карата таңертең сонун чыгарма жаңырды десек болот. Ооба, эртең менен таңерте турганда. Жана ошондой эле биздин бүгүнкү туулган күн ээлерине арналды деп айтсак жаңылышпайбыз. Бүгүнкү биздин туулган күн ээлерине дагы бир ирет туулган күнүңүздөр менен демекчимин. Негизи музыка бир сыйкырдын күчү деп бекеринен айтпайт да. Ошондуктан музыканы угуп дагы биз жанданабыз, үндөнөбүз, бир башкача бир сезимде калабыз да. Манайыбызга маанай кошуп, анан кийин орусча тил менен айтканда бул ностальгия деген сонун нерсе бар. Деги эле ыр угуп атканда өзүңдүн баштан өткөн кызыктуу окуяларың же болбосо бир жагымдуу элестер эске келип, аны менен биргеликте дагы жашоодон бир өзгөчө эрк, өзгөчө бир күч алууга толук мүмкүнчүлүк түзүлөт. Албетте, кесиптешим, ошону менен биргеликте дагы бүгүнкү кандай десем күнүбүзгө алынган негизи өзүбүздүн дагы кандай десем мындай эмне күн болду экен деп дагы айтып калат эмеспизби? 22 апрель негизи биз үчүн мындай эле күн болгону менен башка элдер үчүн дагы бир майрам болушу керек да. Сиз деги эле ушундай нерселерди карайсызбы? Мен негизи жылдыз төлгөгө карата бир аз баамдап жүргүзүп, деги эле бүгүн эмне күн болду экен деп бир аз карап алган учурларым болот. Бирок көпчүлүк учурда карабайм. Анткени менин деги эле күнүмдүк жашоомдо ар бир күн белек катары, майрам катары сезилгендей болот. Сезилет, э? Мисалы алганда, бүгүн мен 22 апрель эмне күн экенин карасам, деги эле дүйнө жүзүндөгү кандай десем китеп күнү деп дагы айтып калат экен да. Бирок эмне себептен билбеймин. Деги эле китеп күнү башка күн болушу, башка күн
Бирок бүгүн дагы китептин күнү деп белгиленет экен. Ошондуктан деги эле сизден сурайынчы, кандай китепти окуганды жакшы көрөсүз? Мен бала кезден кыргыз тил кыргыз адабият китептерин аябай ошол сабактан дагы жакшы окучумун. Айтып берип, мен үчүн бул бир нерсени окуп, түшүнүктүү айтып берүү абдан кызыктуу болчу. Ооба. Ошондуктан муну ар бир эле бизден китеп сүйүүчүлөр, китеп окурмандар туура түшүнөт болуш керек. Анткени китеп окууда дагы эмнегедир кандай десем, сөз байлыгын көйгөнсүп калгандай сезилет. Ошондуктан китеп окуңуздар, китеп сүйүүчүнө айланыңыздар. Китеп окуп, бул нерсени өзүңүздүн башыңыздан өткөрсөңүз, бул аябай сонун нерсе деп айткым келет. Ооба, туура айтасыз кесиптешим. Мен дагы китеп окуганды билбейм, кичинекей кезимде абдан жактыра берчү эмесмин. Бирок күндөн күнгө өзүңдүн дагы кесибиңди аркалап, аны менен өсүш үчүн бул китептин жардамы чоң экенин, зор экенин билдим да. Ошондуктан баардык деги эле теле көрүүчүлөр болобу, же биздин дагы теле жаш муундагы өспүрүм балдар болобу, айтмак элем, ошо китепти сүйгүлө, китеп менен чогуу, бир үндөгүлө депчи. Анткени бул китеп билим буагы. Ооба, анткени азыркы учурларда дагы бул китеп аябай өнүгүп жаткан чагы. Аудио китептер же болсо көптөгөн ыңгайлуу шарттар түзүлүп, сонун китептер басылып чыгып атат. Деги эле буга чейинки нерселерди ойлоп кете турган болсок, биздин аталарыбыз, балким апаларыбыз айтып калса керек, сиздер угуп калсаңыз керек. Бул биз илгери мисалы тоонун койнунда жамгыр жаап атканда ушундай бир чырактын жарыгы менен китеп окучубуз. Азыр силерге сонун мүмкүнчүлүк түзүлгөн деп сонун бир өздөрүнүн сөздөрүн айтып өтөт. Ошондуктан жалпы теле көрүүчүлөр, жалпы жаштарды азыркы ушундай жетишкен заманда бар нерсени пайдаланып, сыймыктануу менен бул китеп окуп өзүбүздүн билимибизди алдыга карай өрчүтсөк болот. Деги эле сиздер менен жаңыдан туруп келе жаткан бизден теле көрүүчүлөр болсо, баардыгыңыздарга кутман таң делик. Агарып аткан таңда ушундай сиздер менен 2 сааттык алкакта биз менен биргеликте болуңуздар. Биз менен деги эле өзүңүздөрдүн куттуктоолоруңуздар болсо, биздин WhatsApp номерлерге же болбосо түз байланышка чыксаңыздар болот. Бизде азыр чалуу бар экен. Кабыл алалы. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Келиңиз. Мен деген анекдот деген сөздөр болуп жатат. Келиңиз, сиз угуп атасыз. Бир орус менен кыргыз сүйлөшүп отуруп, орус айтып атат экен да, бизге бирөөнүн иштетип акча билдирбегенге. Эсек алыстап кетти. Чынында эле мен бул эжекебиздин үнүн укканда эле мен күлүп баштадым да, чынында элечи. Анан кесиптешим жана сизге айтып кеттим эле деги эле анекдот айтып бербейсизби депчи. Анан кандай анекдот билесизби, айтып бербейсизби? Анекдот эми кандай десем, негизи анекдот айтууга дагы бир адамдын өзүнүн шыгы болот го, эмнегедир жүзүндө бир мимикалары болобу, же болбосо ошол аркылуу бир жеткирип, жөнөкөй эле сөз, бирок эмнегедир күлкүң келет. Анда эмесе кесиптешим мындай кылбайлы, мен жана ырдап берген, сиз анекдот айтып бербейсизби? Анекдот келме кезек, терме тезек, мына ушинтип эле келип калат кесек деп койбойсузбу? Кандай айтып коет эмеспи эле, кандай жооп берсең ошондой кайра жооп аласың депчи. Сиз мени мына ушундай иретти, кандай десем, мынтип эметип атат окшойсуз. Атайындай айтып коет эмеспи, сууруп алайын ошол нерсени, мага кандай нерсе, кандай жооп кайтарып билем, мен дагы ошондой жооп алам дегендей болуп атасыз да. Негизи кандай десем, анекдот айтканды мен деле жакшы көрбөйм. Анткени билбейм, менин анекдотумду элдер уккусу келбейт, эми бирок айтып көрөйүн. Кайненеси менен келини сүйлөшүп атат дейт телефондон. Анан балам кандай жүрөт келин десе, балаңыз жүрөт, ичип келет, урушат, кандай десем дагы эчтеке кылбайт, жүрөт, иштебейт десе, жакшы жүрсө эле болду анда деп койгон экен. Негизи деги эле негизи айтып коет эмеспи? Кайнене эмнеге андай эметип атат, эмнеге ичип атат, эмнеге эметип атат, эмне урушуп атасыңар деп айтышы мүмкүн да. Бирок кайненеси кайра балаңызды канчалык жамандаса, балам жакшы жүрсө эле болду деп койгон экен. Караңыздарчы, негизи ушундай кайнене. Бул точно анекдот болчу, сөзсүз анекдот болчу. Мен ошо айтып атпаймынбы, анекдот менден жакшы өтпөйт деп. Бизде чалуу бар экен да. Саламатсызбы, урматтуу теле көрүүчү? Саламатсыздарбы, мен жана байланышыбызды үзүп калдым эле. Саламатсыз болуп атасыз. Жанагы
Эй, о да. Мен кыргыз тилинде сүйлөйм. Аа, эмне деген? Bizde var, birik durup durup, bir kitap tek koyup etken de. Olsun, neyin aytayım dedi. Olsun, var, birik durup durup, sülen dağı bizi kovaldım, soğay, bir kitap tek koyup. Bale, degile hareketiniz üçün tankı özüngüzsü, siz önüngüzde uqqanda ile bizden yüzü yüzge jılmayo gelip çındığında hareket jasap jatkanıңız, manay tartulap jatkanıңız çındığında bilindi. Da bir ayta geçü sözüm, adamdı negizi ıyga tartulap, jolosa manayın buzu oğoy, güldürü çındığında kıyın. Joğurda öz üstün başıbıstan da kötü tokşayt, kımbatlı tele görücü, bizge WhatsApp'ıska bildirü kaltırıp, özüngüz jönde tol olarak malımat beri koysanız, biz kesipteşim ülke üstün bir bildirdik basın. Бирдик деп элем айтып кетпейсиз беле кесиптешим. Бирдик эле бирдик дей санан теле көрүүчүлөр таң калса керек деп элем. Канча суммада болот болду экен? 50 сомбу, 10 сомбу, же болбосо 100 сомбу, 1000 сомбу деп. 200 сом кесиптешим экөөбүз бирдик салып беребиз. Эң жакшы анекдот кол ошондуктан чамдаңыздар эртең менен таң эрте турганда эле Гүлкү менен баштасак кандай сонун. Гүлкү ден соолукту мүлкү деп экенин айтпай турабы ошондуктан биздин түз эфирге чалып чалсаңыздар анекдотторуңуздарды жаңыртыңыз. Жана мен дагы бир анекдот эсиме түштү. Негизи аны мен телефондон эле окуп бербейин бе кесиптешим, кандай дейсиң? Анткени ал анекдот өзүм айтсам мындай өтпөй калчу деп болот, жанакындай болупчу, күлбөй калчу деп болот атабыз. Азыр сөзсүз күлөбүз, э? Азыр сөзсүз күлөбүз деп деле айтпаймын, эмнегедир билбейм, азыр көрөлүк. Жигит кызга эсемиз жазып атат дейт. Ушул абонент сиздин турмушка чыгууңуз суранып жатат деген экен. Ал эми кыздын жообу болсо, турмушка куруу кызматын кошуучу сиздин каражатыңыз жетишпейт. Дагы бир жолу каражатыңызды топтоп туруп, банан чалыңыз деген экен аңыздын арындай. Мына урматтуу теле көрүүчүлөр, ушундай жагымдуу чыгармадан соң биз эфирибизди алга карай улантканга даярбыз. Дегеле бүгүн 22-апрель, дегеле агарып аткан таңда сиздер менен досу биз үчүн дагы абдан бир сонун бир бакыт деп айтсам болот. Дегеле кесиптешим, негизи адамдар бир 6 типке бөлүнөт деп коюшат экен, типологиясы боюнчачы. Негизи түрлүү экен, бирок алардын эле эң ичинен бири биринчи орундуктабы же экинчи орундукта бул деген чыгармачыл инсандар турат экен. Дейли бүгүнкү биздин дагы коногубуз абдан бир таланттуу, дейли биздин агабыз келип отурат десем болот. Бул кишинин дейли кинодо болгон өзүнүн ролу, образы адамга бир күлкү тартуулайт деп айтсам болот да. Ким деп турсаңыздар, кесиптешим сиз дароо эле тааныштырыңызчы. Тааныштырып өтөйүн, жогоруда биздин жалпы теле көрүүчүлөрүбүзгө кесиптешим экөөбүздүн эмнегедир анекдоттарыбыз өтпөй жаткан. Ал эми бул агабыз, агайыбыз менен анекдот эмес, деги эле жөн эле маек курсак ал бир өзгөчө бир кандай десем, жогоруда айтып өтпөдүм, эле жүзүнөн эле жылмаюу аласың депчи. Абды Кадырматов агайыбыз бүгүн биздин эфирибизде конокто. Кош келдиңиз агай. Жакшы келип алдыңызбы? Жакшы. Дейли жаңылыктарыңыз менен бөлүшүңүзчү. Кандай жүрөсүз? Эми жакшы, азыр эми орозо убагыда. Орозо эми биринчиден орозо кармагандар орозоңуз кабыл болсун. Ошол кандай дуа кылса да ошол орозо Рамазан айы ошо ыйык айлардын бири дейт. Кандай дуа кылсаң да баардыгын орундатат экен. Ошондуктан дуа кылып кармаган орозо кабыл болсун. Жакшылыкта жолугушканда Аллах таалам насип эткен болсун. Эми мен азыр мындай пробка, азыр баардык жерде эле пробка. Пробкада келатып, даже бул алдыңкы этажда лифт эле пробкада турат. Лифти мен маршруткага салыштырдым да. Улам бирөө бир 5-ти басат, 10-ду басат. Менки эң баш экен да, 15 экен да. Эң акырында да мен жеттим да. Анан баягы азыр пробкада кыйналбай эле келдик, бирок эми негизи жашоо ошондой.
Кошол жакшы жашоолор, жакшы шүгүр болот а. Мына ардактуу телекөрүүчүлөр, жогоруда бизден көптөн күткөн мейманыбыз менен да тааныштырып өттүк. Ал эми сиздерден сурайчу нерсе, таң эрте өзүңүз жаңадан ойгончатсаңыз, бизден таңкы беш берүүсүнө кошулуңуз. Анын менен биргеликте өзүңүз уюлдук телефонуңузду колуңузга алып, суроолоруңуздарды, кызыктуу билдирүүңүздөрдү калтырганды эч качан унутпаңыз. Ооба, бүгүнкү бизден келген коногубузга өзүңүздөрдүн суроолоруңуздар болсо, түз эфирге чыгып байланышсаңыздар болот, же болбосо WhatsApp аркылуу өзүңүздөрдүн билдирүүлөрүңүздөрдү, же каалоо тилектериңиздерди жаңыртыңыздар. Кесиптешим экөөбүз ар дайым жаңыртканга даярбыз. Ооба, туура айтасыз. Андыктан жогоруда өзүңүздөрдүн суроолоруңуздарды даярдап турсаңыздар болот. Андан тышкары дагы бир биз сиздин башкы өнөктөш болгон келечек кооперативи дагы биргеликте айтып кетели. Баарыбыз эле айтып жүргөндөй, кесиптешим экөөбүз келечек кооперативин баардык биздин телекөрүүчүлөрүбүзгө сунуштамак элек. 10 жыл ооба, өзүңүз каалап жаткан батирди же болбосо жер үйдү узартуу мөөнөт менен пайызсыз сатып алсаңыз болот. Ошондуктан чамдаңыздар, келечек кооперативин сиздерге сунуштайбыз. Келечекке бир кадам. Анда эмесе майыбызды алдыга карай улантабыз. Агайыбыздан дагы сурай турчу нерсе, жакында эле баарыбыздын бала чактагы эсибизде калган мыскыл жана тамаша жаңадан жанданып, жаңадан ушул элге жүзүнө жылмаюу тартуулап, агайыбыз дагы өзүнүн сатираларын дегиле чыгармачылык жолдогу кызыктуу окуяларын баамдап, баяндап, сонун бир чыгарылыш жасап атасыздар. Ошол тууралуу кененирээк маалымат берсеңиз агай. Ооба. Эми бул мыскыл тамаша мурун башында болуп келген. Кийинен бир убактарда токтоп калганда, анан эми кайра жандандырып, Борончу деген досум бар, ошол кайра жандандырып, кайра чыгарып атат. Кудайга шүгүр, азыр активдүү иштешип атат. Жаш куудулдар буюрса мынакей, ушул айдын 28-нде дагы мыскыл тамаша болот. Эми ай сайын тартылуу болушуп атат да, тартылат. Ай сайын ушу мыскыл тамаша болуп турат. Эми бул жерде куудулдардын негизи башын бириктирүү бир чети, куудулдарды өстүрүү, өнүктүрүү, мынакей өсүп келе жатат, жаштар өсүп келе жатат. Ар ким өздөрү дагы мындай концерттер беришип атат. Мына азыр учурдан пайдаланып айтып кетейин, мына 5 майда Жакут Сыдыковдун концерти болот, жекече концерти. Бул дагы ошо мыскыл тамашага да катышат, жеке да өзүнүн концертин берип атат да. Андан сырткары Союзбек деген инибиз бар, анын концерти да болот ушу апрелдин аяк жагында. Ушинтип жакшы бизге кичине ушул дөөлөт келип, кичине куудулдар жанданып, ушундай нерселер болуп атат. Дагы сүйүндүргөнү ушу куудулдар театр деген дагы ушу министрликтен ушундай бир угуп калдык. Куудулдар театр, сатира театр дегенде бир театр ачып берип атышат. Ошого азыр чуркап жүрүшөт. Биз дагы кичине баягы үйлүү болуп канча жылдан бери баягы үйсүз квартиралап жүргөнбүз да. Квартирада даже ишенесиңерби, могу машинеде даярданып жүргөнбүз. Машиненин ичинде олтуруп алып, текстерди жазып, үйүбүз жок болгондон кийин, жок үйүбүз бар го, бирок театрыбыз болбогондон кийин. Анан эми театр ачып беребиз деп атат. Мына кечээ да жакшы жаңылык болду. Мына Манас театр ачылды. Ошондой эми азыр агуулдук иштерди министр кылып атат. Ошол жаңылык. Кубанычтуу жаңылыгы. Сонун жаңылыгыңыз бар экен агай. Чындыгында суроолорубузду камдап туралы. Суроолорубузду камдаганга чейин бир кыскача видеоролик, андан кийин эфирибизди алдыга карай улантабыз. Ал жакта эмне кылып жүрөсүң? Орок издеп жүрөм, орок. Тиги буудай бышып калыптыр, оройн дегем, орокту таппай атам. Орок? Аны менен кыркпайт, кайчы менен кыркат буудайды. Кайсы чоң энең айтты, кайчы менен? Орок менен орот. Эй, орок менен орот да буудайды. Кайчы менен кыркат, кайчы менен кыркпай? Эй, орок менен орот. Кайчы менен кыркат? Оо, орок менен орот. Эмне кайчы менен? Орок менен орот. Кайчы менен орот? Кесиппой? Орок менен орот. Кайчы менен кесет? Орок менен орот. Кайчы менен кесет? Кимден көрдүң эле кайчы менен кесет? Орок менен орот. Кайчы менен кесет? Орок менен орот. Орок менен орот. Кайчы менен кесет? Орок менен орот. Эй, кое бер. Кое бер деп жатат сен. Менен дурайындын катыны.
үчүн мындай. Сенин жагыңды жаппасам болбой калды. Эсемдирем эй. Мына жогоруда айтып өткөндөй кыйматтуу теле көрүүчүлөр, Абдагайыбыздын деги эле актёрлук чеберчилиги, адамга жылмаюу тартылганы тууралуу бир эсибизде калган сонун кинонун үзүндүсү жаңырып өттү. Сонун жаңылыктарыңыз менен бөлүшүп баштадыңыз, агай. Эми кененирээк сүйлөшөлү. Деги эле чыгармачылык жолуңузда өзгөчө ордуңуз бар. Аны менен биргеликте жогоруда айтып өттүк, жылмаюу тартуулайсыз. Деги эле ушул талант өзүңүз менен биргеликте эле төрөлгөнбү же кийин эле пайда болду бул талант? Эми бул өзү мындай болот го адам бала кезде мен боюм кичинекей болчу да анан бирок тентек болгон экен да ар кимдер мындай бирөөнү уруп качып анан ушундай бир рогаткаларды жасап алып кыздарды атып ушундай аябай тентек болгон экен анан олтуруштарда кийин чоңойгондо деле олтуруштарда баягы мындай лидерликти алып анан кичине аккордеон ойноп музыкага жакын болгондон кийин анан лидер болуп кетесиң да сен баардыгы сени карашат сен кыйындай болуп анан ошол жерде кудулданып анан ошентип ошентип анан жүрүп анан ушинтип кудул болуп кеттик деп бизде дагы ватсаптан келген билдирүүлөр бар экен мен жаңырта кетсем саламатсыңарбы кутман таң абдан сыйлайм кинолоруңузду көрүп кубанабыз ишиңизге ийгилик жакшы күлкү тартуулап бар болуңуз кай жерден болосуз деген экен өзүңүз тууралуу дагы айтып кетпесеңиз болбойт биздин теле көрүүчүлөрүбүзгө кызык болуп атса керек аксы районунан болом аксынын жаң жол деген айылынан ошо жаң жолдун жанында жакшынакай бир кооз айыл бар койташ деген айылдан болом бале ал эми ошол чыгармачылыкта ушул билишибизче жогоруда мисалы үзүндү көрүп келдик ал кинонун чыкканына бир орто эсеп менен канча жылдай болуп калды 6 жыл 7 жыл болуп калды 6 жыл болуп калды 7 жылдай ал эми ушул киного деги эле кандай сунуш менен деги эле башка актерлор да мисалы көп да эмне үчүн ошол сизди тандап эмне үчүн сизди тартты эле өзүңүздү баалап кетсеңиз эми билбейм бул эми режиссер Рустам Аташев деген өзү тандап анан комедияга кичине жакын окшойм да мен өзүм мындай башка кинолорго албайт менин өзүм Муктар Атаналиев деген досум бар ал Үркүн деген кино тартты да а Үркүнгө такыр мени жолотпо койду анткени Үркүнгө элестетсең моунтип эле эме жетелеп тоодон ашып баратсаң ачка эч ким сага ишенбейт да калп эле могу алдап атат дегендей менен бузуп коет экен да мындай трагический фильмдерди ошон үчүн только комедияга алат экен анан Рустам Аташев ошо комедия кылалы деп кичине анан тартып ийгиликтүү болуп кетти бытовой стилде тартылган кино эми дагы бир кино тарталы деп атабыз ушу аксыга сапар деген жаңы кино чыгат комедийный кино ат башы эли менен акс элинин ортосундагы ынтымак ортосундагы жана тарыхый жерлерди чагылдыруу салт санаасын комедия иретинде да чагылдыруу мисалы түштөндүрүү дегендер болот да ооба түштөндүрүү негизи нарындан чыккан а жанагындай биз билчү эмеспиз мурун түштөндүрүү дегендечи мына нарындан үйрөндүк а жанагы мени менен ойногон жана күкүш деген ал өзү нарындык да ат башылык анан ошо силерден үйрөнгөнбүз силер жайылтыңар дегендей кылып ага айтам ал аксыдан бизде жана себет дегенди нарындыктар билчү эмес да аксыдан анан себет деген чыккан ушундай чагылдыра турган кино тарталы деп атабыз байле демек алдыдагы пландарыңыз дагы дагы чоң экен ал эми ушул мыскыл жана тамаша кайрылып келсек деги эле ушул буга чейин Борон чагабыз ошол деги эле жаамат баарыңыздарды ошол жактан көрүп кубанып турган чагыбыз ал эми жаңы жаштарды жаңы сатираларды жаңыртуу үчүн каалап атасыздарбы деги эле жаш таланттарды негизи Борончу ушундай да Борончу негизи жаңы чыгып аткан жаштарды колдойт да ошо ошондуктан жаңы биз да мындай ой болуп атат өткөндө дагы сөз болду кичине жаңы чыгып аткан куудулдарга бир кастинг жарыялайлы депчи анан ошонун арасынан жакшы таланттуу жигиттерди кошуп
кошо чыгарып ушундай тарбиялайлы деген андай ой бар. Эң сон анемеси кесиптешим сиздин сөзүңүздү сөзүңүзгө аралжы мен WhatsApp'тан келген билдирүүлөрдү жаңыртпасам болбой калды. Бул жакта абдан көп билдирүүлөр келип атат. Саламатсыздарбы? Абды ага жашоодо дагы кинодогудайсызбы дейт. Үй бүлөңүз жөнүндө айта кетсеңиз, жеңисиң кесиби эмне деген экен? Сонун бизге билдирүү калтырган экен. Тагы окуй бергиле. Барым бир эмет туруп. Бир эмет. Бир жооп берсе алайын деп. Андай эмеси. Рахмат. Бар болуңуздар. 5-чи канал ишиңиздерге ийгилик. Абдан кубанып отурам. Абды байке сизге ийгилик каалайм деген экен. Саламатсызбы? Жоошпай байке деген экен. Бир анекдот айтып бериңизчи. Сиздин ролдоруңуз аябай сонун деген экен. Рахмат. Дагы келип атат, бирок сиз биздин сурооларыбызды кинодогудайсызбы дейт. Эми мен негизи көп айтат, мен ошо кинодогудай элемин. Мисалы анан көчөдө жүргөндө деле көп айтышат да, ошондой эле карапайым эле адам турбайсызбы? Мен деле мындай бой көтөрүү дегенди көп жакшы көрө бербейм. Такси менен деле жүрө бербейм, ош базарларга деле барып кийим алып ушундай карапайым болуп жүрө берем да. Анан отуруштарда деле кинодогудай эле эми баягы күлдүрүп ушундай отурабыз биздин компанияларда. Эми аял келинчегим тууралуу, ал Швеяда иштейт. Данный время деп коёюн. Мына келиңиз, жогоруда ошол сиздин анекдот деп эле сатираларыңыздан кыскача укпайлы, кандай дейсиз? Биздин теле көрүүчүлөрүбүз аябай суранып атат окшойт. Жок, мындай да, баягы Күмөндөрбек экебиз дайым айтат да. Бир жерге барганда эле мындай ай күлдүрчү, сен күмөндөрсүң да күлдүрчү деп калат экен да. А күлкү анан күлдүрчү десе барып туруп кытыгытыгыты деп күлдүрүп коет дейт. Себеби күлкү сразу эле чыгып кетпейт да. Бир нерсеге байланыштуу болот. Атмосферага бир отурганда бир нерседен улам ии бир жерде мындай болгон да деп анан чыгып кетет да. Анан эми андай атмосфера азыр болуп атпайбы? Бир нерсе болсо чыгат эле бир күлдүрүп турган. Эң сонун. Мына мисалы сиз билдирүүлөргө кезек берем. Саламатсызбы Абдыбайке? Сиздин кинолоруңуз абдан күлкүлүү. Сизге бекем ден соолук, иштериңизге ийгилик каалайм. Токтогулдан Анара деген экен. Бул жакта берип атат, 5-чи канал ишиңерге ийгилик. Катяны бир аткарып коюңузчу деген экен. Катя жок болот пай. Саламатсыңарбы? Жоошпай байке, анекдот айтып бериңизчи деген экен. Кайрадан эле бул жакта бизде анекдотторду сурап жатышат. Эми бир анекдот айтып берейин. Эми өзү жалаң жаныбарлардын отурушу болуп атыптыр да. Көрсө арстандын туулган күнү болуп атыптыр да. Ушундай отурат экен. Анан арстандын туулган күнү болуп отурса, бирок да бүт жаныбарлар келет экен да, анан коен жок экен да. Бирок да коен кирип келиптир да, эшикти ачыптыр. Эй арстан! Арстанды сөгүптүр да. Эң нурайын арстан койчу, мен сени билем, сен мындайсың да, сен чумоосуң дегенде мындай дөнгөн ичи болсо да арстан атырылып чыгыптыр, сени азыр өлтүрөм депчи. Бир убакта тигилер карышкыр, бир жаныбарлар отурат да таң калып калыптыр, эмне болду, коенго эмне болгон депчи. Бир убакта арстан келет, кан бүт тытылган беттеричи. Койгой эртең уланталар туулган күндө да анан эртеси да эле ошол көрүнүш дейт. Эртеси арстан жүрөшкө жекеме жеге чык жүрөшкө деп коет дейт. Кайра арстан чыгат дейт, бир арстан кайра эле кан болуп келет дейт. Анан үчүнчү күнү дагы келиптир да, анан баарыбы отур эми бүгүн уланталда деп отурса эле дагы коен келип келип эле арстан жүрөшкө десе арстан тиктеп туруп чыкпайт экен. Эй жүрбөйсүңбү, коруп калдыңбы, жүрөшкө десе арстан мынтип коет дейт. Эй коен тикенекти аралабай каччы деп коет. Саясатка байланыштуу эмес мындай эле атаң анекдоттор көп эми, бирок опасный анекдоттор. Негизи сиздин кинолоруңуздарда жана эркектер эки, эркектер үч деген тасмаларда катышып калбадыңызбы? Анан кээде туруп сиздин деги эле ушундай ролик болобу, же болбосо кыскача видеолоруңуз социалдык тармактарга тарап кетсе, сиз кандай абалда каласыз? Ошону айтсаңыз. Негизи мен ошо өзүмдүн кинолорумду көргүм келбейт да. Болушу мүмкүн. Билбейм, ошо өзүм да карагым келбейт. Баягы былтыр 2020-жылы пандемия болду го, ошондо Эхо Манастан
жаллаң эле ошо менин кинолорумду берип атты да. Анан мен Манас ошо студия жетекчисине айттым, эмне эле менин киномду бере бересиңер? Уят да, кайта да, кеч 2 күн мурун эле бергенсиңер. Уже тажап кеттик. Десем ал айтат, биз деле тажап кеттик дейт. Бирок опрос кылганда сиздики көрөк добуш алып атат. Ошон үчүн коюп атабыз дейт. Ошондо мен негизи өзүм аткарган эмелерди өзүм мындай жакшы көргүм келе бербейт. Жакшы көргүңүз. Негизи Манас аке дагы рахмат ошондой болчу да. Рахмат Манас аке өзүнүн эмелерин көп көрчү эмес да. Ал дачада жашачу бир жолдошу өзүнүкүн көрүп атып тамашанчы, анан өзүнчө өткөзүүчү да. Жок өзүмдүн көргүм келбейт деп. Эң сонун азыркы биздин телекөрүүчүлөрүбүз бул WhatsApp'тан келген билдирүүлөрдү көбүнчөсү эле Жоошбай аке, Жоошбай ага деп атышат да. Анан билбейм, эшиктен болобу, же болбосо чыгармачылык жолдо болобу, Жоошбай деп атыңызды атабай ушундай ат менен чыккан кездер болобу? Негизи бул баягы интермедиада коюлган ат болчу да. Жоош деп анан жана ылайыкташтырылган жоош, спокойный, бай, спокойный, крутой парень дегендей сыяктуу коюлган ат болчу да. Анан элдин баары эле ошо Жоошбай деп ушундай эме болуп кетишет да. Атымды көбү билбейт. Демек өзүңүздүн атыңызды көпчүлүк учурда билишпейт э. Ал эми ушул чыгармачылык жолдо деги эле мыкты актер катары мисалы жеткиликтүү аткарган үчүн ошондой атка конуп атасыз. Мисалы ар бир тартылган кинолоруңуз өзгөчө бир шаң тартуулоочу, адамдын жүзүнө жылмаюу тартуулоочу кинолор. Ал эми ошол чыгармачылык жолдо канчалык талант болсо дагы адамдын өзүнө бир кыйынчылык болот экен э. Мисалы ар бир кинодо тартылууда образга кире албай калган нерселериң болот экен. Ошол тууралуу айтып өтсөңүз деги эле кинодогу эң бир башынан кыйынчылык. Негизи мындай да, сахнада да өтө кыйын да. Мисалы кино тартылып атканда образга кирбесең эч нерсе болбойт. Кайра дубляж, кайра да кайталап жасай бересиң. А сахнада кудулдарга өтө кыйын да. Кудулдар бир сатиразы менен мисалы кийинки концертке катыша албайт. Бир сатираны мисалы койду да, кийинки концерт ошол сатираны койсо эскизин кайра коюп атат деп айтат. А ырчылар бир ырды бир жыл бою ырдап жүрө берсе болот да. Кийинки жылы деле ырдап жүрө берсе болот ырчылардыкы. Анан бир сатира мисалы ыңгайсыз болуп эл күлбөй койсо аябай ыңгайсыз болосуң. Ошондо эл күлбөй ошол жерден күлөт деп сүйлөйсүң да. Күлбөй койсо анда элди өзүңө тарта албасаң эң чоң трагедия ошо да. Адамдан тер чыгып кетет. Образга түшө албай же мисалы сөзүн таппай калып. Мисалы мен бир сатирам болгон. Сто деген да. Сто деген жанагы эми ал жерде жаш кезде бул эми анекдоттон алынган жанагындай. Суу агып калыптыр дегендей мындай бир эми. Ошону мен бир концертте коюп атсам бир аксакалдар сахнадан эмеден залдан чыгып кетишкен да. Экөө аксакал анан кемпир келини ушундай отургандар болот да, келиндери менен келген болот, кыздары менен келген болот. Анан аяр кылыш керек да сахнада, жаңылбаш керек. Анан эл күлөт да эле баягы киндиктен ылдый бир сөздөрдү айтып ошондо кайра элдерди күлдүрт. Эл күлөт, бирок түшүнгөн адамдар ичинен ренжип калат да, мындай сени мындай кабыл албай калышы мүмкүн. Ошондуктан мен ошол сатиран ошондон кийин чыкпай койгом да. Кийин казактар ойноп жүрдү, элдер күлдү, бирок өтө мындай мен үчүн аябай ыплас сатира болду да. Ыңгайсыз болосуң бирок. Бали. Бүгүн ошол темабыз менен атайын тааныштыра элек болчубуз. Анда эмесе деги эле биринчи мейманыбыз менен Абдыбай аке менен биргеликте кесиптешим экөөбүз тема менен тааныштыралы. Бүгүнкү темабыз деги эле кесип адамды тандайбы же көпчүлүк учурда адам кесипти тандайбы деген теманын алкагында сөз баяндагыбыз келип турат. Биринчи кесиптешимден сурайын. Мүмкүн болсо кесиптешимде бул жөнүндө маалыматы жок. Анда эмесе келиңиз. Ой, кесиптешим, чындыгында эле кесиптешим мага кечинде чала алып айткан темабыз сыр бойдон калсын депчи. Аны сыгардай бул дагы теманы угуп алып мен дагы аябай башкача абалда болуп атам. Дагы бир жолу кайталап койбойсузбу кесиптешим? Кесип адамды тандайбы же болбосо адам кесипти тандайбы, ошол тууралуу маек куралы бүгүн. Негизи менин оюмча кесип адамды тандабайт кесиптешим. Биз ошол кесипти тандашыбыз керек. Анткени биз негизи мисал алганда ар бир кесипти биз тандай албайбыз да. Мисал алганда мен өзүмдүн кесибимди
özüm тандайм да. Кичинекей кезимде аябай кыялдан чумун. Журналист болом, алып баруучу болом депчи. Өзүмдүн мүдөм бар болчу, бирок ошол мүдөмө акырындан жетип отурам десем болот. Анан бирок ата-энем каршы болуп эреткен. Эмне себептен? Сен деген кызсың да, сен үйдө отурушуң керек. Кыздын барар жери күйө. Саат 8'den 5'ке чейин иштеш керек деп. Бирок мен ал нерсеге кандай десем, башымды ийген жокмун. Ал нерседен арылып чыктым дагы өзүмдүн кесибимди өзүм тандадым деп. Ошондо сен кесипти адам өзү тандаш керек, э? Кесип адамды тандабай, адам кесипти тандаш керек деген, э? Сиздин оюңузчу кандай? Менин оюм мындай да, башына туура эле кесип тандайсың. Илгери кесип тандоо деген мектепте ушундай бизде бир ушундай бир неме тапшырма берилчи эле, сабак. Анан мен космонавт билбей туруп элечи. Мен космонавт болом, мен врач болом, мен ушундай көп нерселер жазчу элек да, кесип тандоо. Ошондо мен да жазган экен, музыкант болом депчи. Мен 2-нчи класста аккордеон ойночу элем кичинекей. Анан музыкант болом, артист болом деген жазуулар көп экен. Биринчи адам тандайт. Бирок кесипти адамды тандап коет да. Кээ бирлер аракет кылган менен ал өзүнүн кесиби болбой калышы да мүмкүн. Анткени кесип сени тандап коюшу мүмкүн да. Кийин мен кесибим ушул экен. Мен көрсө жөн эле жүрүпмүн тигиге. Ошо мисалы ырчы болом деп, мен ырчы болом деп жүргөм да. Вообще болбойт экен. Мен ырчылык канча конкурстарга бардым, ырдапчы. Өтпөй жүрө бердим, ырдайм. Өтпөй жүрө бердим, көрсө мен ырчы эмес экем. Мен ырчы эмес экем да. Анан кийин аны алып баруучулукка өттүм, тамада да эмес экем мен. Анткени тамада да болуп көрдүм. Чоң тойлорго тамада болуп, ой жүдөп тамада да эмес экем. Мен только сахнага чыккан куудул, анан мындай комедийдей ролдорду аткарган артист экем да, мындай актер экем көрсөчү. Мына эми тандайт экен, кесип өзү тандап коет. Байли, мисалы бул теманы козгогонун себеби, өзүңүз айтып калбадыңыз, Пугачёвдун бул сыр бойдон калсын деп сүйлөшкөнбүз деп. Бул теманы тандаган себеби азыркы учурда мисалы кайсыл жактын ити чөп жеп жатса, мисалы кайсыл жак көбүрөөк ийгиликке жетип, мисалы ырчылык кесип, маданият чөйрөсү, жогоруда өзүңүз айтып калган асабалык, тамадалык кесип жакты аркалап ийгиликке жетип аткан болсо, көпчүлүк өсүп келаткан өспүрүмдөр мен дагы ырчы болом, мен дагы ушундай асаба болом, мен дагы бизнесмен болом деп ушундай максаттарды коюшат экен да. А көпчүлүк учурда адамдын өзүнүн дээрлик эмнеге шыгы бар? Кайсыл жакты көбүрөөк учурда алып кете алат? Ошол тууралуу көп ойлонушпайт экен. Ошол себептен ушул теманы койгон болчумун. Балдар негизи ушундай да, туура эң жакшы теманы коюпсуң. Балдар азыр мындай да, балдар коомдо эмнени талкуу болуп атса, балдар ошого көңүл бурат да. Коомчулук эмнени талкуу кылат, кайсыл жерде кайсылар акчаны көп таап атыптыр деген талкууларды көп эстесе, депутаттар тууралуу. Ошон үчүн балдарда мындай ой келет экен да, мен депутат болом, мен башка нерсе болом депчи. Мисалы Канада мамлекетинде мектеп программасында ыр сабагы, физкультура, анан сүрөт сабагын аябай басым жасап окутат экен. Анткени ыр менен жан дүйнөсү ырга малынып чоңойгон бала мээримдүү болот экен, уурлук кыла албайт экен, ушунчалык ак көңүл болот экен, жумшак болот экен. Ыр жан дүйнөсү ырга малынган бала. Физкультура бул эми спорт. Сүрөт деген бул эми архитектурный көз карашы, ушундай нерселерди көп окутат экен да. А бизде наоборот да, бизде андай нерселерди окутпайт. Бизде садиктен эле баштайт го, эмне эриң эмне болду десе көгөрүп келсе, эме тиштеп алды, урбайсыңбы сен аны, тиштеп алып карап отур, уур аны деген тарбия менен, бирөөнү уур, бирөөнү эми ушундай деген тарбия менен өстүрөт экенбиз да бизчи. Бой без правил, күрөш, тияк бияк, эми спорт керек, бирок анча да бага жан дүйнөсү мындай жумшак болуп өскөн бала жакшы болот экен да, ыр менен искусствого. Туура айтасыз ага. Туурабы? Туура айттымбы? Туура. По-любому я туура. Туураны туура деш керек. Мектеп тууралуу, билим тууралуу сөз кылып калдык агай. Деги эле мектепти кандай окугансыз? Мектепте мындай окуганбыз да, мен башында жакшы окугам. 4-нчү класска чейин класском болгом. Андан кийин түшүп калып 2 күн сабакка келбей, көрдүңбү, мансап мындай бийлик. Бийликти көрдүңбү? Азыр деле ошондой да, бийликтен кулазаң жаман го азыр. Бийликке эч ким түшкүзү келбейт, кеткизи келбейт. Мен ошо класскомдон 4-нчү класста класскомдон түшүп калып 2 күн сабакка келбей койгом. Класскомдон түшүрүп койду депчи. Анан кийин эми негизи
мектепте бир жакшы сөз айтайын дедим эле. Мне туралы мне суроо бердиң? Мектеп учурунда кандай окудуңуз эле? Жаңызга. Мектепте мына эми кел. Мектепте жакшы окуганбыз. Кийинчи 8-чи класста, 9-чи класста мындай балдар аралык мындай сөз болгон да. Ким агайлардын сөзүнө жооп берсе, ал катын деген. Эгер ошондой сөз бар, катын деген сөз, ушунчал сагамдай катуу тийчи да бала кезде. Ким сен катын экенсиң десе, болду, ошодон өчүп, андай жаман сөз да. Ошон үчүн ким агайга билип турсаң да жооп берчү эмеспиз. Деп тиги атамандардан коркуп, анын катын деген сөзгө кабыл калбайын деп туруп жооп берчү эмеспиз. Мектепте билип турсаң дагы себеби айтып ошон үчүн баарыбыз тегиз колдо көтөрчү эмеспиз, анан кыздарыбыз гана жооп берчү. Көрдүңбү, ошол убакта ушундай нерселер болгондо эми мектепте мен жакшы эле окудум, эми өтө отличник болдум, мындай болдум дебейм, бирок средний окудум. Ал эми ошол ар бир эле адамдан деги эле чыгармачылык чөйрөдө жүрөбү же болбосо улуу муундагы сиз сыяктуу адамдардан сурасак көптөгөн айырмаларын атап беришет да. Мисалы биз окуп жүргөн убакта мектептин деги эле билим берүү деңгээли же болбосо балдардын жаш уландардын өзүн алып жүрүү деңгээли кандай эле сиздин оюңузча деги эле буга чейинки сиз курактагы окуучулар менен азыркы учурдагы жаштардын айырмасы? Бизде эми мындай тегиз жашоо болгон да, ал убакта союз болгон. Биз орустардын тарыхын окуп чоңойдук. Пушкин, Лермонтов, Ломоносов деген жазуучуларын, Маяковский, ошолордун ырларын окуп, Юдахин, бүт биз орустардын тарыхын окудук да. Ооба. Анан негизи эдинде жашоо болгон да, тегиз жашоо болгон, баарыбыз жагоо тагынып, галстук тагынып, бир форма кийип. Эми азыр эле мындай болуп атпайбы? Азыр баягы карапайымдар, байлар болупчу. Же байлардын балдарынын кийимдери ушунчалык кымбат баалуу кийимдер, анан карапайымдыкы мындай эле кийим. Психологический дагы мындай давит этилет. Ошондуктан биз убакта андай нерсе жок болчу. Баардыгы да тегиз болчу. Тегиз жашоо, тегиз кийинип келесиң, тегиз окуйсуң, мектеп. Ал убакта биз ручка менен жазчу эмеспиз, биз сыя менен жазчубуз. Сыя деген мындай малып туруп анан ушундай ушундай. Эми биринчи класска барганда ошондойлор башталган да. Анан экинчи, үчүнчү класстан башталган, анан ручкага өтө баштап. Бали. Агай, сонун маек болду. Чындыгында таңертең өзүңүздүн убактыңызды бөлүп, бизге келип бергениңизге чоң рахмат. Мына эмесе биздин да убактыбыз чектелүү болуп барып жаткан чагы. Мына урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер менен биргеликте абдагайыбыз сонун жаңылыктар менен, сонун маек менен бөлүштү. Мына эмесе эркин микрофон болсун агай сизге. Макул. Эми элибиз тынч болсун. Кармаган орозубуз кабыл болсун. Эмне ниет кылсак ошого биз жетели Аллах тилеп ошо тилекке кабыл болсун. Силердин да чарбачылык жамаатыңар дайыма ушундай бирге болгула жакшы-жакшы көрсөтүүлөрдү көрсөтүп жүрөбү. Рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн бизде конокто Абды Кадырматов агайыбыз конокто болду. Деги эле бизге сонун бир маек, сонун бир жагымдуу бир маанай тартуулады деп айтсам жаңылышпаймын. Ошондуктан азыркы бир музыкалык тынууга барып келели, андан кийин кийинки коногубуз менен дароо тааныштырганга даярбыз. Эй, ардактуу биздин таңкы 5 берүүсүнүн көрүүчүлөрү дейли, өзгөчө шаңдуу маанайда эфирибизди алдыга карай улантып аткан чагыбыз. Абдуу айкебизден кийин дагы бир биздин музыкалык коногубуз бар, э? Ага, кесиптешим, дароо эле тааныштыралык. Келиңиз, тааныштырбайсызбы? Бизди мырзаларды мырзалар тааныштырса кандай сонун, ошондуктан келиңиз. Дароо тааныштырайын, тааныштырууда дагы бул өзгөчө тааныштырайын. Жакынкы арада өзүнүн бир сонун жеке концертин берем деп алдыда бир сонун жаңылык менен бөлүшөйүн деп турган биздин мыкты ырлардын аткаруучусу Сагыныч мырза бүгүн биздин студиябызда конокто. Кутман таңыңыз менен. Кутман таңыңыздар менен, силердин дагы. Деги эле таңыңыз кандай атат? Ошо жөнүндө көп болчу. Таң 12'de атат. 12'de? Түшкү 12'de атат бизге. Анткени кечкисин кеч жатмай. Кече дагы кеч жаттым эле. Зорго турдум бүгүн. Кечинде түнкү саат 2'лерге чейин шаардагы
афишаларды илгендердин жанында жүрүп балар ташып ошентип чогуу жүрдүм эле. Анан уктап калыппын. Уктап калып шашып ушу эле туруп алып. Бул жакка келдик. Ошол. Бали Саныч мырза шашкандан бүгүн гитарасын утуптур. Караңыз чай ата. Андан тышкары кымбаттуу телекөрүүчүлөрүбүзгө бизден жагымдуу жаңылык дегенде Саныч мырзадан кандай кылалы кесиптешим? Өзүңүздөрдүн даярдап койгон суроолоруңуз барбы? Жок, суроолору эмес. Мындай болот. Биздин кесиптеш, биздин телекөрүүчүлөр жанакы анекдот боюнча эле кетелик. Эгерде бизге азыр чалып анекдот айтып берсеңиз. Жана ошондой эле жаңылмачты кошуп коелучу. Кандай дейсиз кесиптешим? Кандай дейсиз? Анекдот жана ошондой эле жаңылмач. Мыкты жаңылмач биздин түз эфирге байланышка чыгып, сонун кылып аткарып бере турган болсо, биз кесиптешим экөөбүздөгү сизди кайталаганга аракет кылабыз. Өзгөчө жаңылык жана анекдот үчүн. Сагыныч мырзаны дагы айтырганга аракет кылалы дагы. Сагыныч мырза кайсы анекдот же жаңылмач жакса, ошону менен Сагыныч мырза өзү тандасын, э? Бале. Эки кишилик чакыруу бар акча 5 майга Сагыныч мырзанын концертине барып келесиздер. Ошондуктан чындаңыздар, түз эфирге чыгыңыздар. Концерт билет менен аркылуу Сагыныч мырзага менин дагы бир өзгөчө суроом бар. Дегиле акыркы учурларда бул концерт деп калдык, өзүнүн жеке концерти дегенде эле элдин оюна мисалы маалымдоочу нерселер эле келет да, мындай күндү кайталоочу нерселер ырдайт, бир эки тамашачы келип тамаша аткарат, балким бир приздер ойнотулат деген сыяктуу ойлор келет. Ал эми сиздин концертиңиздин дегиле башка концерттерден айырмачылыгы ошол тууралуу айтып өтүңүзчү. Айырмачылыгы бизде биринчи баса белгилеп айта кетүүчү нерсе бул концерт плюс онлайн болот. Онлайн бул бекер эмес. 8 камера тартып алынып, түз эле ошол эле учурда онлайн көрүүчүлүгү мисалы Москвадагы жердештер, башка мамлекеттеги жердештер, айылдагы биз гастролдобойбуз. Кыргызстан боюнча ошол онлайн аркылуу эле алып берүү кылабыз. Ошол нерсени туура көрдүк. Бул бекер эмес, платный болот. Ссылка программистер ссылка, единый ссылка ыргытат. Заманын өнүккөнү. Ооба, бул биздин келечек. Бул нерсеге барабыз биз баары бир күн. Азыр биринчи концерт футболдор мурда берилчү. Концерт боюнча биринчи жолу биз кылтабыз го дейм. Ошондой буюрса онлайн дагы көрүп болот. Онлайн болгондо бул телефон аркылуу атайын тиркеме аркылуу көрө алышат, же телевизор аркылуу да көрсөтүлөбү? Жок, телевизордон көргөзүлбөйт. Телефон аркылуу. Мисалы сиз бирдик аркылуу же бир эл сом аркылуу билет аласыз, сизге единый ссылка берилет, аны сиз только сиз эле көрө аласыз, аны башка жактарга тарата албайсыз. Ошол ссылка аркылуу көрөсүз. Аны деген баягы телефондон тарткандай элестетпеш керек. 8 камера ал жерде пультта отуруп режиссер кадрларды алмаштырып, как положено, телевизордон кино көрүп аткан сыяктуу жакшы сапатта көрө алат. Сонун караңызчы, кандай гана заманбап технологиянын өнүккөнү да чынында. Азыр бизде чалы бар экен. Алло, саламатсызбы урматтуу телекөрүүчү? Сизди угуп жатабыз. Келиңиз. Көрүүчүбүз дале деп дароо позитив менен баштады окшойт. Келиңиз, сизди угуп атабыз. Мен өзүм Байкал айылынанмын. Мен неберем келдим талаштан, анан мал кайта атпа, мал даятпа, анан эле угуп калдым, аябай ооз депчи. Анан мен айттым, ай балам, айларым тартып калган соң атайкилердин таласыпы, эмне сөгүнөсүң, уят эмеспи десем, апа, мен таласса сөгүнбөйм, мен чүйчө эле сөгүнөм, орусча. Орусча эмне эсепке кирбейт деген кот. Вале, чоң рахмат. Вале, анекдотуңузга чоң рахмат. Урматтуу телекөрүүчү, дагы анекдотторду жаңырта бериңиз. Азыр болсо дагы биздин Сагыныч мырзага болгон суроолорубузду узата берелик. Жана биздин бүгүнкү темабыз дагы кесип адамды таңдайбы же адам кесипти таңдайбы деген тема алкакта кесиптешим экөөбүз баарлашып сүйлөшүп жатканбыз. Дегиле сиздин оюңузча кандай? Кесип адамды таңдайбы же адам кесипти таңдашы мүмкүнбү? Мындай сиздерди бул жакта күтүп отурганда бир сыйра ойлондум, эфирден көрүп аттым да сиздерди. Бул жакта агай да аябай туура жооп берди. Чынында эле сен кандай кесипке аракет кылба, бирок кесип мындай сага туура келбесе өзүн мындай түртүп коет да. Мисалы мен деле чыгармачылыкты бир 4 жылдай таштап коюп бизнес кылып көрдүм.
Başka işlerde kılıp gördüm. Birok bari bir al nerselerden ınday gömülünge tuğra gelbese je bir ınday kesip menen özüngün jandıyınan aykalışpasa bari bir türtüp koyatken da. Çarmaçılık, giyim, özümünün misalı jandıyınasına tuğra gelgen çınığı ınday meyli köp köp payda tappasa dele çınığı jandıyınasının es aldırgan jumuş bolso oşol çınığı kesip koy da öyleyim. Негизи айтып койду эмеспи, бул ырчылык, актёрчулук, бул кесип эмес. Чынында эле кесип эмес, ал хобби катары кетет депчи. Мисалы алганда мен бир чети туруп абдан кошулуп кетем. Бирок чынындагы сизге жаккан кесип эмне болушу мүмкүн? Деги эле биздин телекөрүүчүлөрүбүзгө же кыргызстандыктарга өзүңүз кандай кесипти айтмак элеңиз? Ушул кесипти тандасаңыздар бир мыкты бир инсан чыгасыздар деген сыяктуучу. Малынтып сунуштай албайм, ар кимдин жөндөмдүүлүгү ар кандай да. Мен ырчылык же актёрчулук бул кесип эмес дегенге такыр кошулбайм. Анткени бул деген аябай чоң кесип. Бул деген өзүнчө чоң философия, бул чоң кесип чынында. Анан бизден эмнеңиз? Билбейм, эми адамдын өзүнүн интуициясы айтат эмеспи? Билбейм, мен ошо өзүмдүн өзүм айта берем, ушу эмнегедир ырчылык менен. Мындай да, карандашым. Мен чыгып турбайм, силер чечип алыңыздар. Деме, мисалы деген кээ бир чыгармачыл адамдар бар. Алар өз чыгармачылыгына мындай толук серьезно карабайт. Ошолорду чынында кесип эмес деп болот. Ырчылыктын же актёрчулуктун мына ушул мисалы үчүн сиздер эфирге чакырып, мен өз убагымда так келип, ушунун баардыгы жумуш да. Ушунун баардыгы ошол чыгармачылыктын жумушу. Андыктан бул чоң кесип деп билериңиз. Туура айтасыз. Биз бүгүнкү темабыз аркылуу башка жака болуп кетти окшойт. Концерт тууралуу толугураак сүйлөшөлүчү Сагыныч мырза, деги эле кимдер коштойт, кандай өзгөчөлүктөр деп жогоруда айтып өттүк. Онлайндан тышкары дагы кандай өзгөчөлүктөр бар? Өзгөчөлүктөр театрлаштырылгандагы концерт болот. Бир мисалы бир жайырларда аркада актёрлор бир образдарды көргөзүп турат. Андан сырткары биздин кесиптеш ага эжекелер келишет. Дуэтный блок болот. Ал бир билинбей жүрүп бир 10го жакын ырчы менен дуэтибиз бар экен. Дуэтный блок, ал припев куплет болуп эле переход кылып ырдын темпине жараша ошондой кылып иштеп атабыз азыр. Ошондой дуэтный блок болот, живой состав болот. Живой состав ал дагы өзүнчө бир блок болот. 9 ырдан турган дүйнөлүк хиттер аткарылат. Биз убагында кафеде ырдап жүргөнбүз. Ошол кафеде ырдалып жүргөн дүйнөлүк хиттер, өзүбүздүн чыгармалар, жаңы ырлар, жаңы дуэттер дагы жазылган, жаңы жакшы карындаштар менен да дуэттер жазылган. Өзүмүн келинчегим дагы мурда импульс деген группада ырдачу. Ал тараптан дагы келинчегим экөөбүздүн дагы жакшы дуэттер жазылып атат. Кыскасы, концертке мен ойлоп көрсөм, бир ушул чыгармачылыкка киришкенден бери 9 жыл болуптур мен жүргөнүмө. 9 жылдан бери Бишкек шаарына концерт бере эле келем. Бул аябай чоң жоопкерчилик. Бул баягы мындай айтканда той кылып кошмой албай эле той кылган сыяктуу да, аябай расходу чоң. Анан ошого жакшы дайындап атабыз, уят болбой эле жакшы жоопкерчилик менен жакшы кылып өткөзө алалы деп күн түн тынбай дайындап атабыз. Андан тышкары деги эле ар бир ырчы, мисалы Кыргызстандан, мисалы чет Орто Азиядан болобу, мисалы казак ырчыларынан белгилүү ырчылар бар да, ошолорду мисалы өздөрүнүн концертине кошуп бир жагымдуу концерт тартуулаган убактарын көпчүлүгүбүздө байкап жүрөбүз. Ал эми сиздин концертиңизди деги эле ушундай сюрприздер болобу? Жок, андай менин ырларымын үч ырды казактар которгон, бир ырымы тажиктер которгон, Мейли деген ырымы Казакстандан эле эки ырчы которгон. Анан алардын баардыгы уруксат сурап атканда мен чыгармачыл кечеме келип бересиңер деп сүйлөшүлгөн да. Анан мен мындай чакырайын, алып келейин деп ойлоп аттым эле. Анан өткөндө бир аз баягы концертке могул бир үч ай мурда дайындап баштадык программасын. Анан ал казактарды алып келип мындай таң калтыра албайт экен да ойлоп көрсөм. Анткени өткөндө баягы бир аз ызычуу болуп эмне болуп эмне болуп кетти го, анан ошого жөн эле коелу деп, анан мейли жөн эле коюла деп
ошо менен алар балким кийинки чыгармачылык кечелерде балким чакырабыз. Бул жолу Казакстандан же ак бактан келбейт эч ким. Ал эми сөздү бир жакшы жакка буруп кеткенсе окшойт. Деги эле ошол чыгармачылыкты бөлүү тууралуу. Казак ырчылары же болсо казак ырчыларынан кыргыз ырчылары азыркы учурда көптөгөн уруксат алуу менен анчамчас уруксат алса анчамчас уруксат албай эле деп аткан чагы. Деги эле бул көз карашыңыз кандай? Казак эмес, даже кыргыз эле кээ бир ырчылар менин ырмымдай өздөрүнүн көз карашында жазып алып ырдап жүрүшөт. Кээ бир уруксат сурап, кээ бир уруксат сурабай эле. Эми ырды ырдаш керек да. Бир чыгарма жаралгандан кийин ал ырдалып туруш керек. Аны деген сен эмнеге менен уруксат сурабай ырдадың деп деле айтпайм. Негизи эгер мындай сый урмат болсо, өзүнүн бир жакшы немеси деңгээли болсо сурап коет. Анан эгер неметпесе өзүнүн көз карашында жазып алып ырдай берсин, ага эч бир неме жок. Ырдап жүргөндөр, уруксат сурагандар да бар, сурабай эле ырдап жүргөндөр деле бар. Сизге эсемес билдирүү келген экен. Экинчи коноктоого дагы анекдот айттырыңыздар да деген эсемес билдирүү келген экен. Биз жана мен жана ага билген анекдот айтты го, ошол анекдотту мен билет элем да. Андан башка анекдот билбейм да. Эл эстеп көрөйүн, эгер кеткенге чейин эстеп калсам мен эстедим деп коем да. Эстедиңиз. В основном башкача нуктагы анекдоттор меники, анан аны эми эфирде отуруп башка күн айттырайын деп. Эң сонун. Деги урматтуу телекөрүүчүлөр, биз кесипте Шимекоз айтып кеткендей эле билетти ойнотуп жаткан чагыбыз. Өзүңүздөр азыр түз эфир аркылуу анекдот жана жаңылма чыгып атканбыз э кесиптешим. Жаңылмач айтсаңыздар, бул 2 кишилик чакыруу сиздин колуңузда болмокчу. Ошондуктан чамдаңыздар урматтуу телекөрүүчүлөр. Анан азыркы тапта айтып калбадыкпы? Концерт деп эле атабыз. Анан сиздин өзүңүздүн дагы кандай десеңдер, балалык чагыңызга барым келип кетти да. Анткени биз жана Абдыбайке менен сүйлөшүп атканда деле балалык чагыңызда кандай окудуңуз эле жана ошондой эле кандай кесипти аркалаганды жакшы көрчү элеңиз? Негизи көп эле кесипти кандай десем аркалаганды аркаладым, бирок ал кесипке өзүм жеткен жокмун деди да. Сиздин оюңуз, сиздин пикириңиз? Документ боюнча кесибим боюнча юристмин. Анан укуктануу окудум да. Анан бирок бала кезден адвокат болгонго кызыгып эмнетип жүрчүмүн. Бирок негедир эле чыгармачылык өзүнө тартып алып кирип кетти. Анан бала кезде ошол кыялданган кесибибиз негизи адвокат болсом деген ой бар эле. Бирок азыр деле кеч эмес, бир кайсы бир учурларда окууга тапшырып балким адвокат деле болуп коерубуз. Ал маселе эмес го. Бали. Кудай жакшы көрсө. Көрдүңүзбү кесиптешим, жогоруда теманы менен тааныштырып атасыз, айткансыз, жок, адам кесипти тандаш керек деп. Бирок ал оюңуздан кайтыңызбы, кайтпадыңызбы билбейм, бирок коноктордун оюнда чындыгында кесип дагы адамды тандап коюшу толук мүмкүн экен. Ооба, кесиптешим, сизге толук кандай кошуламын. Азыркы айтылган пикирлерге деги эле сиздин жоопторуңуздарга кошуламын. Ооба, бали. Анда эмесе Сагынч мырза, деги эле ушул убактыбыз дагы бир аз тарбалуулугуна байланыштуу соңку суроолордун бири болсун. Келечекте алдыда деги эле чыгармачылык жолдо болобу, же болбосо өзүңүз юристмин деп калдыңыз, ошол кесибиңизде эң бир акыркы кадам кайсы болушу мүмкүн? Башка эң бир чоң максатыңыз? Башка кесипте эмес, чыгармачылыкта аябай бир чоң максаттар бар. Аны эми баягы максаттарды бирөөлөр менен бөлүшүп койсоң мындай кээ бирөө тетиребомун кылып коюшу мүмкүн мисалы. Ошон үчүн мен өзүм ичимде эле сакталып турсун. Бирок мындай кыргыз эли сыймыктана турган деңгээлге чейин чыгармачылыкты алып барам деген чоң ойлор бар буюшта. Байли, анда келиңиз Сагынч мырза, ушул сурообуз менен биргеликте сизге эркин микрофон берели. Убактыбыз татар. Бардык кыргыз журтубузга, бардык 5-чи каналдын көрөрмандарына кутман таң. Мекенибизде тынчтык болсун, жашылыктар көп болсун. Ыйык Рамазан айы бүтүп баратат. Барыңыздарга, жүрөгүңүздөргө ыйман, тынчтык каалайм. Мекенибизде тынчтык болсун, жашылыктар да жолугушалы. Мекендештер. Бали, рахмат. Сиздин да ишиңизге ийгилик каалайлык. Концертиңизди бир мыкты деңгээлде өткөрүп алыңыз демекчибиз. Мына урматтуу телекөрүүчүлөр, өзүңүздөр көргөндөй эле бүгүнкү биздин конокторубуз менен сиздерге жакшы бир маек куруп бердик деп айтсак жаңылышпайбыз. Анан кесиптешим, мен бүгүнкү убакта анекдотторду укпай калдым. Чынында өзүмө канааттандырарлык анекдот уга алган жокмун. Муну балким сиз экөөбүз же болбосо биздин башка кесиптештерибиз дүйшөмбү күнү
günü oynatı kanday deysiz? Ha, toray tasız. Bizim kesipteşlerimiz düşünbü günü buyursa çamdağınızlar. Tanga efirge 8'den 10'a çeyen koşulunuzlar. Uşul iki biletti utu alı sizden toluk mümkünçülüğünüz bar. Anda mesela kesipteşim. Hoştoşkın gelmeyi turat. Uşsum al. Uşun tüveli uakıttın kantı ötkünün dağı bilbeğe gülatikensin. Sizler menen biz koştoşkın gargasız biz. Oşunduktan biz menen birgelikte bolgonunuzlar üçün çoğun razı çok bildiriyoruz. Barınızlarga sağ salamatta kalmızlar.